Машина көрүнбөйт могу жерденчи. Машина көрүнбөйт, машиналар сразу да көрүнбөйт. Могул жер ашып кетсе 100 метр туурабы, и биягы да көрүнбөйт, мына эки жактан көрүнбөйт да. Это бул капкан болуп атат да, туура. Мына могул жерден көрүнбөйт, это предупреждение болушу керек да. Жок, сен ошондо, Ырысбек, мага эмне деген келип туруп? Айтып коеюн деп атам, поворот жок, көрүнө турбайсыңарбы депчи. Бул жерден көрүнбөйт атпайбы, а радар канча метр атат экен могул жер, могул жер. Туурабы, инспектор? Бербейсиң. Ооба. Эмне айткың келип атат, айтпайсың. Кичине поворотко турбай, бир айыл ичинен ачыгыраак жерге турбайсың. Туруп атабыз. Мына могул жер конкретный көрүнбөйт атпайбы, мына бул жерде көрүнбөйт, мына могул жерде, мына машина эме көрүнүп атат повороттон чыккандачы. Мына инспекторлор радарларын жыйнап кетти. Молодец, инспектор, рахмат түшүнүп койгонуңузга. Могул жерге карабайсың, бирок эме болуп атат, такыр көрүнбөйт атпайбы, водительдерге жалко болуп атат, инспектор. Жок, чын, водительдерге жалко да, могул жери без предупреждения. Мына инспектор кетти. Поворотто туруп туруп болчу, биягында да көрүнбөйт, биягында да көрүнбөйт. Молодец. Жакшы инспектор экен, түшүнүктүү.